кутман күнүңүздөр менен урматтуу кыргызстандыктар алыс жакында жүрсө дагы жүрөгү ата мекен ата журт ата конуш деп соккон урматтуу мекендештер ырыстуу кыргыз калкыбыздын көз карандысыздык майрамына ортоктош болуп жаткан кадырлуу меймандар сиздерди ата бабаларыбыздын кыялы элибиздин эңсеп жеткен бактысы болгон эгемендүү кыргыз мамлекети түзүлгөндүгүн дүйнө жүзүнө жар салган улуттун улуу күнү менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын биздин эң башкы байлыгыбыз эгемен мамлекетибиз эгемен элибиз мындан өткөн байлык да бакыт да жок биз быйыл эгемендүүлүктүн отуз бир жылдыгын берекелүү сары өзөн чүй өрөөнүндөгү кереметтүү чуңкурчак жайлоосунда салтанаттуу белгилеп отуз бир метрлик туубузду тоо башына көкөлөтүп жатабыз кызыл туубуз қылымдарды қарытқан тарыхта дагы азыркы жашап жатқан заманыбызда дағы биримдиктин ынтымактын тиреги болуп келді. кыргызда ар дайым ийгиликке жеңишке жетишкенде туусун бийик көтөрүп ага таазим кылып келген байрагыбыз бийик желбиреп турса элибиздин мекенге болгон сүйүү жана атуулдук сезими артылат себеби атуулдук ариетибиз да ар намысыбыз да кызыл туубуз менен бир катарда Мұндан мындан кийин эгемендүүлүк майрамын ар жылы ар бир дубанда чоң салтанаттын коштоосунда өткөрүүнү салтка айлантуу ниетибиз бар мындай кадам өлкөнүн бардык жашаған жашаган элдердин элибизди ынтымаққа арттырат биримдигин бекемдейт карым қатынашын күчөтөт албетте 3000 миң жылдан ашкан тарыхыбызда 31 жыл бир көз ирмемдей эле мезгил узак тарыхыбызда кеде жылдызыбыз жанып улуу каганат куруп көккө сермелдик Кеде эркиндигибизди алдырып чачырап кете жаздаган азып тозгон абалды башыбыздан кечирдик айтор тарыхтын ечен деген сыноолоруна кабылдык ошентсе да қарт тарықта кыргыз менен үзөңгүлөш жашаган далай элдер бүгүн аталыштары ғана тарых беттерінде қалды. Егемендік бақтысына ар убак эркиндикти туу тынымсыз күрөшүп келген намыстуу ел ғана татықту. Көкірегі үзгі сыймы уялап тұрған ушул күні кыргызстандын еркіндігін еңсеп тілеп, ал үчүн жан аябай тынымсыз күрөшүп келген ата бабаларыбыздын эрдигин жана элесин эстен чыгарбайбыз ар дайым эгемендигибизди туу тутуп эл жерибиздин көз карандысыздыгы үчүн канын жанын аябай күрөшкөн байтик баатыр сыяктуу ата бабаларыбызды эскерүү алардын ата журтка кылган кызматын кийинки муундарга чыпжыргасын коротпой жеткирүү мойнубуздагы ыйык парзыбыз себеби биздин баатыр ата бабаларыбыз элдин мамлекеттин уюткусу катары мамлекеттүүлүктүн эгемендиктин маани маңызын аңдап сезип тарых агымына баа салып жети өлчөп бир кесип отуруп келечек муун үчүн тагыраак айтканда мына бүгүнкү күн үчүн кам көрүшкөн деге эле үч миң жылдан ашуун терең тарыхты бизге калтырып кеткен ата бабаларыбыздын рухуна дайыма таазим кылабыз урматтуу мекендештер биз үчүн мына ушул баса баа жеткис мурас болгон эгемендүүлүктүн баркына жетүү ыйык сактоо өлкөбүздүн социалдык экономикалык кубаттуулугун арттыруу акыркы жылдары башталган чоң чоң программалык милдеттерди жана реформаларды ырааттуу жүзөгө ашыруу элибиздин бакубат бардар жашоосу күчтүү экономикалык жана социалдык саясат баардык иш аракеттерибиздин башкы багыты болуп калды бул жааттагы алгылыктуу жана чечкиндүү аракеттерибиздин үзүрү сезилип көрүнө баштады эми ушул жыл ичинде жүргүзүлүп жаткан иштерибизге ийгиликтерибизге так сандар жана фактылар менен азыноолак токтоло кетейин жыл башында кыргызстанда эки миң жыйырма экинчи жыл тоо экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылы деп жарыяланып жашыл мурас аттуу улуттук өнөктүк башталып токой бактарын отургузуу иш аракеттери сындуу олуттуу демилгелер ишке ашырылып жатат бул иш аракеттердин баары азыркы учурубузда дүйнөлүк көйгөйгө айланган экологиялык коопсуздукту камсыз кылуу климаттын туруктуулугун жогорулатуу жаратылыш мурастарын сактоо максатында жүргүзүлүп жатат мамлекетибиздин коргонуу жөндөмдүүлүгүн арттыруу өлкө эгемендүүлүгүн бекемдөө коопсуздугун камсыз кылуу багытында коопсуздук органдарынын материалдык техникалык базасын чыңдоо чек арачыларыбызды жаңы талаптарга жооп берген заманбап техникалар менен камсыз кылуу иштерин быйыл да улантып жатабыз атайын багыттагы бөлүктөргө заманбап курал жарактар аскердик жана атайын техникалар зоодтолгон унаалар учкучсуз учактар тик учактар алынып жаткандыгына күбө болуудасыздар мындай заманбап техникалардын алынышы менен мамлекеттин коргонуу жөндөмдүүлүгү жана өзгөчө кырдаалдарга каршы күрөшүү дарамети бир кыйла жогорулап мамлекетибиздин коопсуздугу камсыз кылынды мамлекетибиздин энергетикалык коопсуздугун бекемдөө боюнча да иштиктүү чаралар көрүлүп жатат кыргызстанда эгемендүүлүктү алгандан бери өлкө энергетиктери биринчи жолу өз күчтөрү менен кыска мөөнөттө энергетика жаатында жаңы объектилерди ишке киргизишүүдө ал эми кыргыз энергетикасынын келечектеги флагманы болгон камбар ата бир гэсинин курулушунун башталышы өлкөнүн энергетикалык көз карандысыздыгына жасалган чоң кадам быйыл чакан гэстерди курууга да өзгөчө көңүл бурулууда бул аракеттер энергетиканын кубаттуулугун гана арттырбастан аны экспорттоого да шарт түзөт келечекте кыргызстан электр энергияны импорттоочу өлкөдөн экспорттоочу өлкөгө айланат кудай буюрса Тамбарата ата бир гэсинин долбоорун ишке ашырсак бул иш кыргызстандын көз карандысыздыгына биздин кошо турган чоң салымыбыз жана ири жетишкендигибиз болот темир жол тармагыбыздын өнүгүшү дагы жаңы багытка бет алып эгемендүүлүк тарыхыбызда биринчи жолу темир жолдун курулушун өз күчүбүз менен баштадык кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасы балыкчы кочкор кара кече темир жолун куруу долбоорун ишке ашырууга киришти өз күчі менен жаңы темір жол куруунун натыйжасында өнөр жай ишканаларын өркүндөтүүгө экономиканы алдыға жылдыруға шарт түзүү аймактарыбызда транспорт байланышын арттыруу жана жалпелі эле өлкө бүтүндүгүн чыңдоо сыяктуу бир нече милдеттерди чечүүгө жол ачылат жогоруда аталған чоң чоң іштердің бары мамлекеттік бюджеттин бюджетинен каралып өзүбүздү өзүбүз камсыздоого багыт баса белгилеп кетким келет Қытай, кыргызстан өзбекстан темір жолун курабыз жалпы аракетибиз менен мамлекеттин улуттун кызыкчылыгы үчүн бекем туруп өзүбүздүн позициябызды чечкиндүү түрдө коргоп республикалык бюджеттин түзүлүшүнө чоң салым кошкон кумтөрдү улуттук кенчибизди өз энчибизге алдык буга жалпы элибиз маңдай жарыла кубанды кумтөр алтын кени кыргызстандын толук ээлигине биротоло кайтарылды буга жетүү оңой олтоң болгон жок сүйлөшүүлөр абдан оор жүрдү биздин пайдабызга мындан да оң чечимдердин кабыл алынышына кепилдик жок эле эгер биз тез чечим кабыл албасак ал арада көптү жоготуп убакыттан уттурмакпыз ошентсе да мындан да, 20 жыл мурда эле болчу окуя ушинтип быйыл ишке ашты бул жалпы кыргызстандыктардын жеңиши бул иш мамлекетибиздин өсүп өнүгүү жолундагы ири жетишкендиктердин башаты болсун дейли мындан ары кумтөр элибизге узак жылдар бою кызмат кылсын ошондой эле биз салык бажы төлөмдөрүнө көзөмөлдү күчөтүп өлкө казынасын толтуруу аракетибиздин үзүрүн көрө баштадык эки миң жылдын биринчи жарым жылдыгынын жыйынтыгы боюнча республикалык бюджеттин кирешеси 122 жыйырма эки миллиард сомду түздү бул көрсөткүч өткөн жылдын биринчи жарым жылдыгынын жыйынтыгына салыштырмалуу кырк тогуз бүтүн ондон беш пайызга же кырк бүтүн ондон төрт миллиард сомго өстү ошентип жүргүзүлүп жаткан каржылык экономикалык саясаттын негизинде ушул жылы мамлекеттик жана муниципиалдык кызматкерлердин бюджеттик чөйрөдө анын ичинде саламаттык сактоо билим берүү калкты социалдык жактан камсыздоо жана башка чөйрөдө эмгектенген кызматкерлердин айлық маянасын сезілерлік көтеруге мүмкіншілік түзілді. өлкөнүн саясий экономикалық туруктуулугун камсыз кылууда социалдык тармактагылардын эмгек акыларын көтөрүү жана пенсия жөлөк пулдардын көлөмүн көбөйтүү аракети абдан маанилүү экенин жакшы билесиздер айрым категориядағы жарандардын социалдык жөлөк пулдарынын өлчөмү жогорулады ушуну менен бирге айрым жөлөк пулдардын түрү 2021 миң жыйырма биринчи жылдын биринчи октябрына чейин төлөнгөн жөлөк пулдардын көлөмүнө салыштырмалуу 100 эки 200 пайызга чейин жогорулады кыргыз республикасынын тышкы соода жүгүртүүсү 1 жарым жылдын жыйынтыгы боюнча 45 беш пайызга өстү быйыл өлкөнүн тышкы саясатында стратегиялык өнөктөштөр жана коңшу мамлекеттер менен өз ара алакаларыбызды турукташтыра алдык евразия экономикалык бирлигинин талаптарын толугу менен аткарып мамлекеттер аралык ишенимди бекемдөөгө жетиштик ушул жылы кыргызстан евразия экономикалык биримдигине евразия өкмөттөр аралык жана евразия экономикалык кеңештерине ийгиликтүү төрагалык кылууда ошентип кыргызстан тышкы саясатта тынчтыкты жактоочу өлкө экенин бардык мамлекеттер менен өз ара мамиле түзүүнү жана көп вектордуу саясатты карманаарын көрсөтө алды мамлекеттик кызматтын натыйжалуулугун жогорулатуу кесипкөйлүктү арттыруу кадрдык туруктуулукту қамсыз кылуу мақсатында бұлтыр жергілікті акимдерди ротациялоо жүргізілді. Құдай бұйырса, бул ыкма жакшы берді, берди буга көпчүлүк разы ыраазы болушууда бул сот прокуратура ғызматкерлеріне да қолданылды. билесиздер сотто прокуратура органдарында ақиқат іздегендер үшін, дегелі өлкөдегі сот тутумуна элдин ишенимин қайтару мақсатында бул иш аракеттин маңызы чоң Бұл іш аракеттерибиз дагы өз мақсатына жетет деп ишенем урматтуу мекендештер элибиз өз эзелтеден бери эле салтқа салтка маани берип руханий баалуулуктарын туу тутуп нарк сактаган улуу эл нарк насилибиз элибиздин дүйнө таанымын бекемдеп тарыхый тарых жайыгынан улут катары жоголуп кетүүсүнөн сақтап келген қылым қарытып, мезгіл сынынан өтіп, айрым жерлеринде толукталып бекемделип жүрүп отурган бүгүнкү күнүбүздө ааламдашуунун чеңгээлине кирип өзөгүбүз менен тамырыбызды жоготуп наркыбызга доо кетирип албайлык ошондуктан элдин көкүрөгүнө уюган улуттук нарктуулукту кайра калыбына келтирүү зарылчылыгынан улам үстүбүздөгү жылдын май айындагы улуттук нарк жөнүндө жарлык чыккан дал ушул нарктуулуктун жазылбаган эрежелери менен жақшы тілек жарым ырыс деп ийгиликтүү иштерибизди көп айтып өзүбүзгө өзүбүз дем берели колдойлу урматтуу кыргызстандыктар кыргыз эли улуттук руху менен күчтүү биз ириде тарыхы бай эне тили көркөм деми күчтүү нарк билги эркиндикти туу туткан салттуу ислам динин карманган эгемендүү элбиз эне тил демекчи кыргыз тили кыргыз республикасынын эгемендүүлүгүнүн өзүнчө бир символу улуттук иденттүүлүктүн өзөгү эгемендүүлүгүбүзгө доо кетирбей элдүүлүгүбүздү сактап калабыз десек эне тилибизге сөз жүзүндө эмес иш жүзүндө кам көрүшүбүз зарыл ошентип эгемендүүлүгүбүздү ар тараптан бекемдөө иштери бүгүн да улантылышы абзел албетте бул оңой олтоң иш эмес бул ары татаал ары катаал иш ыкчам өнүгүп жаткан доордагы биздин алдыбызга жаңы милдеттерди коюп жаткан кез замандын ар кандай чакырыктарына баарыбыз дайым даяр болушубуз керек мындан улам кыргызстандагы тынчтык жана туруктуулук үчүн биринчи кезекте мен кыргызстандыкмын деген ар бир жаран жооптуу болушу кажет эркин мамлекеттин бекемдиги ар бир жарандын аракетинен гана куралат өлкөбүздүн эртеңи үчүн болгон жоопкерчилигинен түптөлөт ошондуктан кыргызстандын эртеңки келечеги кандай болору ар бирибиздин иш аракетибизге байланыштуу экенин сезип мекенибиздин жаркын келечеги үчүн кызмат кылалы ынтымак бар жерде ырыс бар деген сөз бар элибизде кыргызстанда жашаган калктардын биримдигин бекем болуп эркиндикти сүйгөн кыргызстандыктардын бакубат турмушу үчүн талбай эмгектенели ошондо гана куттуу биримдигибизди сактай алабыз ошондо гана өлкөнүн тынчтыгы бекемделет эгемендүүлүгүбүз чыңдалат урматтуу мекендештер бүгүнкү улуттун улуу күнү мен дагы бир жолу куттуктайм терең билимге руханий дөөлөттөргө асыл наркка мыйзамдуулукка жана демократияга таянган руханий жактан өнүккөн кыргыз мамлекетин курууга бет алалы улуттун улуу күнүндө тоо башында көтөрүлгөн түндүгүн күн нуру чайыган кызыл туубуз түбөлүк желбирей берсин жергебизде ар дайым манас урааны жаңырып элибиздин жүрөгүндөгү эркиндик дем өчпөсүн кыргызстаныбыз өнүккөн ар бир жаран өзүн бактылуу сезген өлкөгө айлансын рахмат көңүлңздарга